Assalamu alaikum, жалпы мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Хакеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен. Саламатсыздарбы? Бүгүн 29 апрель, дүйшөмбү. Бүгүнкү күнүңүздөр берекелүү, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Адаттагыдай эле жакшы кабарлардан баштайбыз. Сиздер бирден лайк бассаңыздар, биз сиздерге жакшы кабарларды уза кетели. Москвада кече айтып өткөндөй, бүгүндөн тарта парковкалар бесплатный болду. Бүгүн 29 апрель, эртең 30 апрель, бүрсүгүн 1 май күндөрү майрамдарга карата бардык парковкалар бесплатно бекер болот. Бул жөнүндө Москванын мэри Собянин өзүнүн сайтында билдире кеткен. Ошондуктан таксисттер смело центрде жүрүп, парковкаларга коюп ишти кылсаңыздар болот. Дагы жакшы кабар, өзүңүздөр көрүп, Москвада азыр аба ырайы өтө сонун, жылуу жумшак болуп, үй бүлө менен шашлыкка чыкса боло турган погода болуп атат. Жакшы эс алып келсеңиздер болот, шашлычный зоналар, парктар иштеп жатат. Эскерте кетчү нерсе туугандар, тартипти сактап, сөзсүз түрдө шашлык бүткөндөн кийин ошол отурган местабызды тазалап, тазалыкты сактап, мусорларды жыйыштырып кетели. Тазалык ыймандын жарымы деп коет. Жада калса жергиликтүү адамдар дагы, булар сулуу чымчыктырбайбы деп суктанышып калышсын. Эс алуу жакшы өтсүн. Баарыңыздар шашлыкка тоюп, ушул анда-атырда үйүңүздөргө эсен аман кайтыңыздар. Россиянын Тышкы иштер министрлиги чек арага чогулган мигранттар боюнча маалымат берди. Тажикстандын жарандары эле эмес, жалпысынан бардык чет элдиктер мурдага караганда тыкыр текшерүүлүүдө деп билдирди Орусиянын Тышкы иштер министрлигинин басма сөз катчысы Мария Захарова. Орусия менен чек ара бекеттериндеги паспорттук көзөмөлдүн абалын комментарийлеп жатып, терроризмдин алдын алуу боюнча иш-чараларды активдештирүү максатында Орусиянын укук коргоо органдары Россия Федерациясы мыйзамдарынын чегинде өлкөгө кирген чет элдик жарандарды тыкыр текшерүүдөн өткөрүшөт. Ушуга байланыштуу мамлекеттик чек ара аркылуу өткөрүү пункттарында, анын ичинде бир катар аэропорттордо паспорттук көзөмөл жүргүзүүдө кечиктирүүлөр болуп жатат. Орус тарап түзүлгөн кырдаалды мүмкүн болушунча тез арада жөнгө салуу үчүн комплекстүү чараларды көрүп жатат. Биз сиздин түшүнүгүңүзгө ишенебиз, деп айтты Мария Захарова. Негизинде мекендештер, биз деле ар бир чыгарышта айтып жүрөбүз, аэропорттордо чек арада текшерүү күчтүү, катуу, тыкыр текшерилип атат. Ошондуктан эгерде аэропорттон уча турган мекендештерибиз болсо, сөзсүз алдын ала эртерээк барып, эртерээк каттоодон өтүңүздөр. Ушул эле аэропорт темасын улай, баягы биздин Москабар жардам группасына, телеграм группасына бирөөдүн жазган окуясын айта кетели. Нурик деген жазыптыр. Кыргызстанга кайтам деген мекендештерге: эгерде кайта турган болсоңуз, алгач Сахарованы бүтүрүп, анан аэропортко келиңиздер. Бүгүн мен Ошко кетип жаткам. Аэропорттун ичинен кармап штраф 15 000 салды. Бул сумманы төгөсүн, болбосо рейсиңден калып биз менен кетесиң дешти. Жана мен акчаны наличка кылып, ал полиция кызматкеринин жашыруун бердим. Ал өзү ошону каалады. Сиздерге бул боюнча бөлүшкөнүм туура болду менимче, деп жазыптыр. Туугандар, эгерде ушундай учур болуп калса, эгерде полиция кызматкери сизди токтотуп, аэропорттун ичинде ушундай суроолорду берип, ушундай коркутууларды кылган болсо, биз сиздерге экранга ошол полициянын ишеним телефонун коюп коебуз. Ошол телефондор туугандар колдон келсе контактка жазып, бир мындай белгилүү кылып жазып коюңуздар. Себеби мындай мыйзамсыз иштерди именно ошол аэропорттогу полициялар кылбаш керек. Анткени биз эгерде ушинтип акча бере берсеңиздер, ушинтип пара бере берсеңиздер, алар да көнүп калат эртең, четинен тосуп, ар биринен акча сурап, ушундай иштердин көп болушуна себепкер болуп калабыз туугандар. Негизи эле айта кетчү нерсе, аэропортто бир эле текшериле турган нерсе бул өтүп аткандар паспорт гана керек. Анан дагы экинчи документ катары миграционка гана суралышы мүмкүн. Ал дагы кээде суралбай калат. Биз мекенге кетерде только паспортты көрсөтөбүз, билет менен өтүп кете бересиздер. Негизи эле ошондой. Миграционканы сураса, эгерде болсо миграционканы көрсөтүңүздөр. Андан сырткары трудовой договор, Сахарованын жашыл картасы, ИНН, СНИЛС, кошунанын справкасы, жашады деген справкалар, алар сурабайт. Эгерде ошентип текшерип калган болсо, туугандар, телефон доверияга чаласыздар, телефондорду коюп койдук. Чалып эле сразу громкийге коюп туруп эле, мындай полиция кызматкери мени, мына документтеримди сурап атат. Мен рейстен кеч калып атам. Эгерде кеч калган болсом, билетимди мынабы
Александр Васильевич Пушкин төлөп берет деп ошол жерде арызымды кабыл алып коюңуздар деп катуу эле телефонго баягы громкийге коюп туруп чалсаңыздар болот туугандар. Антип тосуп алып, анан кийин сиздерден 15 миңге секин чөнтөккө урдуруп коюу бул мыйзамсыз иштер. Негизи эле. Эгерде ушундай случайларды көбөйтө берген болсок, мисалы бүгүн 15 миң бир адам берди, эртең 15 миң 2 адам берди, алар да көнүп калат. Ушинтип секин жашоону уланта берсе болот экен. Ушул жерде жүрүп тиричиликти кыла берет экенбиз деген ой келет да. Ошондуктан эгерде ушуну түшүп калсаңыздар, сразу эле чалыңыздар, коркпоңуздар. Аэропортто турасызбы? Сизди сразу жөнөтүп берет, себеби сиздин билетиңиз бар, сиз мекенге учуп атасыз. Ал жерде андай кайтарып кеттим, анан Сахароваң жок экен, анан жашыл картаң жок экен, кеттик Сахаровага деп коркутуп эле айтат. Жөн эле коркутат. А сиздер коркпой ошол номерлерди жазып алып, ошол номерлерге чалыңыздар. Бизден бир сиздерге жардам болсун туугандар. Ушул маалыматты, ушул номерлерди сөзсүз тууган уруктарга бөлүшүп коюңуздар, мекендештер группаларына кеңири бөлүшүп коюңуздар. Ар бир мекендеш сактап алсын номерлерди, кереги тиет. Эми Москвадагы эң популярный темалардын бири бул баягы жумушка алып барып кидала кылгандар жөнүндө. Бул нерсе, бул маселе биздин кубалык мигранттарга да жетиптир. Кубанын жарандары мигрант ортомчу алдап кеткен. Кидала бир эле кыргызды кыргыз алдамай эмес, башкаларда дагы бар. Кубадан келген эмгек мигранттарын биздин кошуна Өзбекстан паспорт менен жүргөн мигрант алып, барып, иштетип, акчаларын бербестен коркутуп, үркүтүп кетирген. Алар иштеген жумуш акысын ала алышпай арызданышты. Жалпы суммасы 120 миң рубль акчаны бербей койгон. Схемасы барына белгилүү да. Өзбек тууганыбыз өзү объектти сүйлөшүп алып, аны кубалыктардын баягы дворниктер менен арзан сүйлөшүп алып, ишти кылдырган. Азыр эми бригадир урду, начальник урду белгисиз. Арыздар жазылды. Эгерде арыз жазылган болсо, полиция кызматкерлери ошону аныктап тактайт. Ушул маалыматтар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Мекендештер арасында группаларга бөлүшүп коюңуздар. Бирден лайк басып, колдоп, биздин каналга каттала кетиңиз. Миграция боюнча жаңылыктар күндө бизден чыгып турат. Анан дагы майрамдык маанайды бузбайын десеңиз, сөзсүз жаныңызга паспортты, миграционный карта, жашыл карта, Сахарованыкы, трудовой договорду ала жүрүңүз. Регистрациянын срогун дагы карап коюңуздар, тартипти сактап жүрүңүздөр. Кантсе дагы бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Эгерде жаңы келсеңиз, квартирага коёмун десеңиз 8929 975 89 79 номерине кайрылыңыз. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык болсун. Ар бирибиз мекенге эсен аман жетели. Күнүңүздөр берекелүү, кутмандуу болсун. Аман болуңуздар туугандар. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип туурулайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвадан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.